Ассалам алейкум, Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Талас шаары, тагыраак айтканда, ушу Ленин көчөдөн, Горькийден №5 орто мектеп көздөй айдап келгенде, Калинина көчөсү, Калинина көчөсүнөн угловой там садка чыгып жатат, туугандар. Мына бул жагынан №5 орто мектеп, жанында садик, жанында автовокзал, 100 метр басса, Ленин көчөдө оптовка жана бүттүк жака жакын. Мына ушул угловой жер, пескоблок менен, забор менен торолгон 7,5 сотик жерде жайгашкан ушул үй сатыкка чыгып жатат бүгүнкү күндө. Там ээсинин номерин башында айта кетейин. Көп кардарлар рекламанын номерине чалып алышат, андыктан там ээсинин номери 553 44 88 88 номуру. Мен сиздерге видеону аягына чейин көрүңүздөр, үйдүн ичин, куруу жайын бүт баарын тартып берем. Калинина көчөсү, 84 дареги. Мына, туугандар, круговой полностью заборлордун баардыгы ушинтип пескоблок менен торолгон экен. Мына эшиктин алдына кирип келгенде эле ушундай жакшы елкалар бар экен. Оң тарабынан баштай берели. Мына бул тарабында кампаз бар экен. Бул жерде үйгө керектелүүчү нерселердин баары сакталат. Нары жагында да чакан кампаз бар экен. Үйдүн биринчи айлана тегерегинин баарын тартып берейин мен сиздерге. Эшиктин алдарынын баардыгы бетондолгон, айлана тегеректин баардыгы таптаза, каралган, аябай жакшы үй экен, туугандар. Мына огородунун баардыгы алмабак, алмабак. Мына дагы бир ирет айта кетейин, сотиги 7,5 сотикте экен. Мыкты жерде жайгашкан, угловой, мындайча айтканда, бизнеске да ылайыктуу жакшы жер экен. Мен сиздерге көрсөтүп берип атам. Бул жерде өзү торошко эле бир топ каражат каралган экен, себеби мындай жерде мындай забор менен торош үчүн азыркы учурда жакшы эле каражат кетет, туугандар. Мына үйдүн тегерегинде да ушундай чакан, бул жерде банясы да бар экен. Мына дагы бир ирет мен сиздерге огородду көрсөтөйүн, огороддун ичин баары кенен. Бул тарабынан үйүнүн очокканасына жана үйгө кире турган жер бар экен. Мына мен сиздерге азыр очоккананы да тартып берейин. Бул жерде чакан очоккана бар экен. Жайкысын ушул жерде казанга тамак жасаганга ыңгайлаштырып, жакшы очоккана салып коюптур. Бул тарабында өзүнчө бир кампы бар экен. Үйдүн ичин тартып берейин мен сиздерге. Бисмиллахи рахмани рахим. Кирип келгенде эле бул жерде чакан кире бериш бар экен. Үй өзү үч бөлмөдөн экен, туугандар, андыктан мен сиздерге тартып берейин. Мына бул сол тарабынан киргенде эле кухня. Кухняда керектелүүчү нерселердин баардыгы бар экен, айнектердин баары пластик, үй жылуу. Үй чакан экен, бирок үйдүн ичи таза, тыкан, жылуу экен. Бул жерге кирип келгенде гостевой комната экен. Гостевой комнатасы да айнеги чоң. Мына бул жерде печкасы да бар экен. Бул тарабында спальный комната экен, спальный жана детский комнаталар экен. Дагы бир ирет айта кетейин, баасы келишим түрдө. Тамдын ээсинин номери 553 44 88 88 номуруна кайрылыңыздар. Кимге жаккан болсо, лайк басып, комментарий калтырыңыздар жана бөлүшкөндү унутпаңыздар. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.